Бардык массалык маалымат каражаттары укук талаасынан чыгып интернет айдыңына өтүп кетиши мүмкүн. Себеби социалдык түйүндөрдө иш алып баруу жеңил жана көзөмөлдөнбөйт. Учурда өздөрүн блогербиз дегендер интернетте маалымат таратып жана коомдук пикирге таасир берүүдө. Ошол эле учурда алар эч кандай жоопкерчилик тартышпайт. Дал ушул жагдайды жөнгө салуу үчүн массалык маалымат каражаттары жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүү киргизүү сунушталууда. На фоне последних событий в связи с приостановлением работы сайта Азаттык. Акыркы болгон окуяга тагыраагы Азаттык сайтынын жабылышынан кийин өлкөдөгү маалымат каражаттары жана бул тармактын өкүлдөрү интернетке өтүп ишин жүргүзүп кетүү тобокелчилиги бар экенине күбө болдук. Бирок ал жактагы чагылдырылган маалымат, кабар, жаңылыктар эч кандай жоопкерчиликке көзөмөлгө алынбайт. Бул учурда коомдо маалыматтык согушка, кооптуулукка жол ачылууда. Ошол себептүү социалдык тармакта иштеп жаткандардын да жоопкерчилигин арттыруу менен мыйзамды өзгөртүү зарыл болууда. Учурда маалыматтын кандай түрү болбосун, аны интернеттен алуу тенденциясы өстү. 35-тен 55 жаш курактагылар арасында сурамжылоо жүргөндө YouTube, Facebook сыяктуу социалдык тармактарды активдүү колдоноорун билдиришкен. Ал эми интернетте чексиз көзөмөлсүз маалыматтар агымы болгондуктан улуттук аң сезим, кызыкчылык эске алынбайт дешет адистер. И получается, что мы очень сильно теряем. Бул учурда журналисттердин кызматы да коомго керексиз болуп калууда. Эгерде аларды жоготуп алсак, анда бийликтагы коомго өз саясатын, ишин жүргүзүүдө таасири төмөндөйт. Ушундай жол менен өсүп келаткан жаш муундар патриоттук тарбия албай, маданият жана башка улуттук баалуулуктары жок калып калат. Андыктан азыр комплекстүү иштерди жүргүзүү зарыл. Социалдык тармак коомдук аң сезимди манипуляциялап, гибриддик согуштун куралына айланууда. Гаджеттер бала бакча жашына чейинки балдарды да өзүнө байлап, алардын таанып билүү сезими альтернативасыз калыптанууда. Андыктан жарандык да, мамлекеттик да деңгээлде аракет зарыл. Но, скорее всего, уже тема даже касается, наверное, дошкольного воспитания, как это раньше называлось. Ата-энелер баарына телефон, компьютерде олтуруу убактысын чектөө керек. Азыр айрым чет өлкөдөгү жогорку окуу жайларда технология менен байланышты азайтуу эрежеси киргизилди. Максат даяр маалыматка дароо жетүүнү азайтып, мээни иштетип, ой жүгүртүүнүн өнүгүүсүн арттыруу. Пространство, причем откровенно такого негативного. Маалыматтык жана психологиялык коопсуздукту камсыздоо үчүн президенттин алдындагы бирдиктүү маалыматтык борбор түзүү керек. Мындай сунуш коопсуздукту камсыз кылуу жана чечимдерди кабыл алуу темасындагы иш-чарада айтылды. Бул мамлекеттик органдардын ишин так жана коопсуз жүргүзүүгө мүмкүндүк берет. Ошондой эле сырткы маалыматтык чабуулдардан да коргоору белгиленди. Анара Мамбеткадырова, Жанадил Абубакир уулу, ЛТР, Бишкек.